эфирде кабар маалымат программасы студияда мен нурзада сыдыкова амансыздарбы алгач бүгүнкү күнгө алынган негизги жаңылыктар менен таанышып алыңыздар нарында жер талаштан улам ок атылып алты адам жараат алды үчөөнүн абалы оор деп бааланууда манас аэропорту түрк компаниясына берилбейт мындай чечимди министрлер кабинети кабыл алды кыргызстандыктарды акш европага жөнөтөм деп алдап кеткен жаран кармалды факт боюнча отуз бир кылмыш иши козголгон кесипти туура тандоо ийгиликтин башаты акыркы жылдары кайсы кесиптерге суроо талап өскөн алдыда айтып беребиз президент садыр жапаров япониянын премьер министри фумио кисидага өлкөнүн экс премьер министри синдзо абенин трагедиялуу каза болгонуна байланыштуу көңүл айтты жеке мени кыргыз республикасынын бардык элиндей эле бул кабар түп тамыры менен нес кылды бул бүткүл дүйнөлүк коомчулук үчүн чоң жоготуу чечкиндүү инсан таланттуу саясатчы дүйнө салды синзо абэ масштабдуу инсан болгон мамлекеттин жана элдин кызыкчылыгын коргоо канча маанилүү жана зарыл экендигинин таасын үлгүсү болгон кыргызстан менен япониянын ортосундагы достук мамилелерди чыңдоодо маанилүү ролду ойногон көрүнүктүү мамлекеттик ишмер катары абе мырзанын жаркын элеси сакталат аны жоготуу аны билгендердин бардыгы үчүн орду толгус кыргызстандын эли япония эли менен бирге аза күтөт деп айтылат мамлекет башчысынын телеграммасында министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров ишкерлерди коркутуп аларга орой мамиле жасаган эреже бузган салык кызматынын өкүлдөрү иштен бошотуларын убадалады өкмөттүн маалымат кызматы билдиргендей жапаров ккм киргизүү боюнча чакан жана орто бизнестин өкүлдөрүн колдоо максатында түзүлгөн жумушчу топ менен жыйын өткөргөн биз ар бир ишкерге анын ичинде аймактагыларга ккм менен иштөө техникасын үйрөтүүгө даяр салык кызматкерлери менен да жолугушуу өткөрөбүз эгер алардын бирөө эле эреже бузуп ишкерге орой мамиле жасап коркутса ал кайра кызматка келбегидей иштен бошотулат деген ал жапаров жумушчу топтун алкагында башталган ишти улантуу керектигин белгилеген мага силердин жардамыңар керек салык кызматкерлеринин мыйзамсыз аракеттерин айтып тургула ал үчүн ватсап тайпа түзүп ага мени кошуп койсоңор болот қырда алдан чығуға жардам берген ар беріңіздерге ұразымын жана баалайм деген өкмөт башчы Бұға чейін айры мишкерлер жана ккм ккмге қаршы митингке уюштуруп палардың алдына чығып сүйлөгөн ақылбек жапаров бір пекерге келу үшін жұмышчу топ түзгөн министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров манас жана ош аэропорттору боюнча тарап жаткан сөздөргө жооп кайтарды бул тууралуу министрлер кабинетинин маалымат кызматы билдирди кыргызстандын кызыкчылыгы толук камтылбагандыгына байланыштуу манас жана ош аэропорттору боюнча келишимден баш тарттык албетте ар бир инвестор максималдуу түрдө пайда көрүп кетүүнү каалайт бирок биз да максималдуу түрдө элдин мамлекеттин кызыкчылыгын көздөшүбүз керек мамлекет мамлекеттин кызыкчылыгына коопсуздугуна толук жооп берсе эки жылда дүйнөлүк стандартка ылайык курулушту бүтүрүп эки аэропортту тең ишке киргизе турган кайсыл гана инвестор болбосун кызматташууга даярбыз болбосо бул долбоорду өзүбүз ишке ашырабыз бирок бул көбүрөөк убакытты талап кылат деген жапаров айта кетсек отузунчу июньда жогорку кеңештин жалпы жыйынында депутат жанарбек акаев өкмөт манас жана ош эл аралык аэропортторун отуз тогуз жылга түркиялык компаниянын сырткы башкаруусуна бергени жатканын айтып бул маселе боюнча өлкө башчысына атайын кат менен кайрылганын кошумчалаган манас аэропортунун жетекчиси алмашты аэропорттун башкы директору болуп манас самидинов дайындалды аэропорттун басма сөз кызматынан кабарлангандай манас аэропортун буга чейин бакыт шаршеев жетектеп келген бүгүн манас аэропортунун директорлор кеңешинин отурумунда мекеменин башкы директору бакыт шаршиевди кызматтан алуу жана анын ордуна манас самидиновду дайындоо чечими кабыл алынды деп айтылат маалыматта манас самидинов манас менеджмент company компаниясының директоры болып іштеген айтылады. кумтөр голд компани ысык көлдүн жети өгүз районундагы саруу айылында желимди кайра иштетүүчү заводду ишке киргизүүгө жардам берди ишканага эң заманбап жабдуулар сатылып алынган кумтөр кенинде чогултулган жана сорттолгон бардык желимди иштетет айыл тургундары үчүн таштандыларды өзүнчө чогултуу боюнча дагы атайын окутуу программасы иштелип чыккан кумтөр желім желім таштандылар сару айлындағы бұл заводко келіп түшет. Бардығын қылдаттық менен майдалап күкүмгө айланткан соң бұл дайыр болот Сатына 200 килограмм желимди кайра иштетүүгө есептілген бұл завод ұсы көл экологиясынғаны экологиясын қошымча сақтавастан орындарын жумушчу орындарын түзүүдө жети өгүз району ысык көл деген көп алма ошо сала ящик ошондой ойлорубуз бар бул жакта иштеп атат бүгүнкү күндө он эки жумушчу орун түзүлдү ушул сары айылынын тургундары он эки үй бүлө иш менен камсыз болуп үй бүлөсүн багып ушул жерде эмгектенип жатышат дагы ящик чыгара турган оборудование алып келип кое турган болсок дагы он адам кошулат ошону менен адам баш аягы отуз алтысом адамга чейин иш менен камсыз болот кудай буюрса бул заманбап жабдыктар белоруссияда өндүрүлгөн аны сатып келип орнотуп берүү милдетин кумтөр компаниясы толугу менен өз мойнуна алган ошондой эле жаңы ишкананын жанына кумтөрдүн айлана чөйрөнү коргоо бөлүмүнүн адистеринин демилгеси менен саркынды сууларды тазалоочу кубаттуу станция орнотулду экологиялык коргоо боюнча өтө чоң маанилүү анткени чыккан саркынды суулар ушул жабдыктын ичинен тазаланып мындан чыккан суу ультрафиолет системасы арқылы өтіп, обеззараживание деп қояды ошо обеззараживание болғандан кейін қайра кайталоо менен сугат иштерине компания менен айыл тургундарынын биргелешкен бул долбоорунун дагы бир максаты аймактагы актуалдуу экологиялык көйгөйлөргө анын ичинде таштандыларды туура чогултууга байланышкан маселеге көңүл буруу болду түп ак суу жана жети өгөз райондорунда таштандыларды сорттоочу атайын урналар орнотулууда алар эл көп жүргөн көчөлөргө жана пляждарга жакын жерге таратылат пластиктер бөтөлкөлөр бүт территориянын барын ә, булгап аткандагысы ал ә, баардыгыбызга эле болып болуп атат жерде жатканы булганы бир жөн экинчи тараптан бул ооруну да пайда кылат экен да малдар жеп атат канча мал өлүп жатат кендин кыргызстандын карамагына өтүшү менен кумтөр компаниясы экологияга болгон мамилесин түп тамырынан бери өзгөрттү кендеги баардык өндүрүш калдыктары милдеттүү түрдө сорттолуп кайра иштетүүгө жөнөтүлөт баардык процессти башынан аягына чейин экологдор көзөмөлдөйт айрыкча кооптуу деп саналган калдыктарды мисалы эски мотор майларын кайра иштетүү катуу көзөмөлгө алынат компанияда өндүрүштө иштетилген өндүрүш калдыктарын жүз пайызы тең азыркы учурда кайра иштетүүгө берилип жатат алардын арасында ошо иштетилген майлар Бұл майлар бүт сайт боюнча рудник боюнча үч атайын мындай гараждар бар машинады оңдоо жайлары ар бир жеринде ушундай атайын идиштер орнотулган емкостьтор кызматкерлерге таштандыларды туура ыргытуу боюнча ар дайым маалыматтар берилип турат ашканадагы тамак аш калдыктары атайын аппаратка салынып андан эң күчтүү компост жер семирткич алынат келечекте жер семирткичтер кумтөр кениндеги жер кыртышын калыбына келтирүүгө жумшалмакчы максада кудайбердиева жылдыз кадырбаева жетинчи канал ысык ата районундагы интернационал айылынын жолу жаңы салынууда бир апта мурун башталган курулуш иштери азыркы тапта дээрлик жарымдап калды мерчемге ылайык уланса үч төрт күн аралыгында пайдаланууга берилет айыл жашоочулары көптөн берки көйгөй чечилип жол салынып берилгенине кубанычта жумушчулар эртең мененки саат жетиден күн батканга чейин иш үстүндө тыным албаган аракеттин аркасы менен аз убакытта иштин көбүн бүткөрүүгө үлгүрүштү келер каптанын башы менен асфальттоо иштери толук соңуна чыгып пайдаланууга берилет азыркы учурда беш чоң оор жүк көтөрүүчү техника иштеп жатат андан тышкары ушундай асфальт салган атайын ушундай техника асфальт укладчик деп коебуз жана эки каток иштеп жатат Ә, баш аягы бир он бештей адам жумуш кылып атышат азыр ә, асфальттын астында болгон основание деп коебуз астында грунт ошол жерлерин түздөйбүз ә, өзүңүздөр көрүп аткандай битум чачабыз айылдын бул борбордук көчөсү дээрлик кырк жылдан бери жаңыланган эмес аң чүнөк жыртык тешигине кум шагыл төгүлүп түрттүрүп түздөө иштери аткарылганы менен тез эле кейпинен кетчү дешет айыл тургундары мурун бұл бул жолдун акыбалы өтө начар болчу чынында элечи эмне үчүн дегенде бул уже бул жолдун салынганына 40 ә, жылдан уже нары жагы болуп калды да ошо эм, ошо айылыбыз менен ә, аябай ыраазы болуп атабыз элдин атынан ошо эмелерге бийликтегилерге аябай ә ыраазычылык билдирип ә, ә, кетем әлем буга чейин жалаң эле моундай ямочный работалар жасалып келген бирок ал деле көпкө чыдабайт экен ичинен де жолдун эмеси ә, уже келип калган жолдун узуну 1 чакырым 200 жүз метрди түзөт быйылкы жылга карата республикалык бюджеттен дал ушул борбордук көчөнү жаңы салуу қаралған. алдыда айыл кире 600 алты асфальто метрди бар интернационал айылы менен кант шаарынын ортосу дагы муктаж республикалык бюджеттен былтыр эки миң жыйырма биринчи жылы ошо июнь июль айында 3 миллион қаражатқа 700 жүз метр жол чарчы салынды андан тышкары мына быйылкы жылдан баштап мына бир километр 200 жүз метр салынып атат бул ошо республикалык бюджет аркылуу бирок ошо көйгөйлөрдө деле дагы аз көп аз эмес мисалы айтып кетсек первомайский көчөбүз дагы бүгүнкү күндө аксап турат бозурмак айылынын ичинде көчөлөр көптен бері баяғы баягы ямочный ремонтторда қылмай келет негізі абдан бул союз уағына жолдырды. жыл сайын мамлекет тарабынан иері жол құрылыштарын ескал бағанда ар бир айыл жол салу иштери атқарылып келет Бергіле кетсек интернационал айлында 860 түтін 5 мінге чуқыл адам жашайт максуда кудайбердиева жылдыз кадырбаева канал нарында жер талаштан чыккан жаңжалдан улам ок атылып жергиликтүү тургундар жараат алышканын облустук милиция билдирди мекеменин маалыматына караганда окуя жетинчи июлда кечки саат он бир чамасында болгон нарын районунун хутор ак талаа айылынын жашоочусунун үйүн бирөөлөр аткылап жатышканы тууралуу маалымат түшкөн айылдын тургуну ошол эле айылдын отуз кыркка чукул тургуну чогулуп анын үйүнүн терезелерин жана эшиктерин таш менен талкалап дарбазасынын сырт турган субару аутбек машинасын өрттөп жатышкан учурда үйүндө сакталып турган ок атуучу курал менен топтошкон элди карай ок чыгарган натыйжада алты адам денесинен ар кандай жараат алып облустук ооруканага жеткирилген деп билдирди милиция мекемеси жараат алгандардын үчөөнүн абалы оор болгондуктан аларга операция жасалганы маалымдалды ички иштер башкармалыгынын маалыматына караганда жер талаштан улам эки тарап буга чейин чейин бири бирин айыптап арыз жазып жүрүшкөн айыл тургундары көбүнчө жаштар сүйлөшүү үчөнү барганда уруш чыгып кетип аягы ок атуу менен аяктаган кыргызстандын жарандарын акш жана европа өлкөлөрүнө жумушка орноштурам деп алдап кеткен greenlint company компаниясынын директору кармалды бул туурасында ички иштер министрлигинин маалымат кызматы кабарлады билдирүүгө ылайык аталган компаниянын отуз алты жаштагы жетекчиси чет өлкөлөрдө ишке орноштурууга уруксаты жок туруп кырк кишиден акча алган анын ичинде жаш балдар дагы болгон кыргызстандыктарды чек араны мыйзамсыз кесип өтүп украинанын аймагы аркылуу молдовага жеткиришкен бул жаран чет элдиктер менен келишим түзүп алып мекендештерди молдовада беш айдан ашык кармаган аларды круиздик жана жүк лайнерлери менен бир нече жолу акш европа өлкөлөрүнө ташууга аракет кылган натыйжада молдованын укук коргоо органдары кыргыз жарандарына кылмыш ишин козгоп андан соң депортациялаган деп айтылат маалыматта бул факт боюнча отуз бир кылмыш иши козголуп жалпысынан жыйырма миллион сомго жакын зыян келтирилгени белгиленди иш сотко жүктөлгөн курман айт майрамында өлкөдө сегиз миңдей милиция кызматкери тартип жана коопсуздукту камсыз кылат бул тууралуу иимдин маалымат кызматы кабарлады билдирмеге караганда айттын алдында өлкөдө коомдук жайларда кылмыш жана тартип бузууларды болтурбоо максатында күчөтүлгөн рейддик иш чаралар жүргүзүлүүдө жол кыймылы коопсуздугун камсыз кылууга да өзгөчө көңүл бурулуп жатканы айтылды майрам күнү коомдук тартипти сегиз миңге чукул милиционер көзөмөлдөйт

кезекти дүйнө кабарларына беребиз жапониянын мурдагы өкмөт башчысы синзо абе каза болду ал наара шаарында парламенттин жогорку палатасына шайлоо өнүктүрүү алкагында эл алдында сүйлөп жаткан учурда белгисиз адам атып ооруканага жеткирилген эле бул аралыкта пакистанда катуу жааган жаандан улам каза болгондордун саны алтымыш экиге жетти улуу британиянын премьер министри борис джонсон кызматтан кетип жатқанын жариялағандан кейін, аны Украинаның өкмөт башчысы болушын сұранып жатышат ушул жана башқа дүйнө кабарлары менен материалдан таанышыңыз жапониянын мурдагы премьер министри синдзо абе көз жумду бул тууралуу жапониялык басылмалар жазууда синдзо абе нара шаарында парламенттин жогорку палатасына шайлоо өнөктүгү алкагында эл алдында сүйлөп жаткан учурда белгисиз адам далысына эки жолу ок аткан абе ооруканага жеткирилгенден кийин жүрөк өпкө системасы токтоп калганы кабарланган кол салууга шектелген кырк бир жаштагы ямагами тицуя окуя болгон жерде кармалды ал полицияга каршылык көрсөт эмес өкмөт кол салууга байланыштуу кризистик штаб түздү премьер-министр Фумия Киседа шайлоу нөктігіні байланышту иш сапарын тоқтатып, кабинет мүшелерін Токиоға чоғылтты. 67 жаштағы АБ премьер-министрліктен 2020 жылы ден солуғына байланышту сөйіптерден ұлам кеткен. Ал жапон өкмөтін 2006-2007 жана 2012-2020 жылдары башқарып, бұл қызматта ең ұзақ тұрған саясат жағатар белгілі. Абы Нара шарында өзі мұрда жетектеген либералдық демократиялық партияны қолдып сөйліп жатқан ал 2015 миң он бешинчи жылы жубайы менен кыргызстанга расмий сапар менен кеткен пакистандын ар кайсы облустарында нөшөрлөгөн жамгырдын кесепетинен каза болгондордун саны алтымыш экиге жетти бул тууралуу трт чекит нет сайты жазып чыкты маалыматка ылайык катуу жааган жамгыр белужистан пенджаб жана хайбер пахтунхуа облусунда жана гилгит балтистан аймагында жашоого терс таасирин тийгизди белужистанда дагы тогуз кишинин өлүмү менен бешинчи июлдан бери каза болгондордун саны кырк тогузга жетти жетекчилер бул адамдардын бешинен селге кабылганын төрт баланын үстүнө дубал кулап каза болгонун билдиришти нөшөрлөп жааган жамгырдын кесепетинен жети дамбанын капкагы жарылып көптөгөн аймақтарды суу каптады ооганстан пакистан чек арасындагы айылдарды да суу каптаса белужистан менен пенджаб облусунун бириктирген автожолдун көптөгөн жерлери жабылды катуу жаандан улам болгон кырсыктарда гилгит балтистан аймагында беш адам түндүк вазиристанда төрт адам равалпини жана гужран вала шаарларында эки адам каза болду өлкө боюнча бешинчи июлдан бери уланган нөшөрлөгөн жамгырдын кесепетинен каза болгондордун саны алтымыш экиге жетти Гече гүні улуу Британияның премьер министри борис джонсон қызматтан кетип жатқанын жарыялаган болчу андан соң украиналықтар социалдык тармағар құлу джонсонду украинанын өкмөт башчысы болушын сұранып жатышат Четелдік басылмалардағы басылмалардагы тайына таяна турган твиттер социалдық тармағында украиналықтар борис джонсон украинанын министрлер кабинетін жетектесе жақшы болмок деген ойлору менен джонсон мырза сізге сунушум бар бізге премьер министр керек дал билдирүү твиттерде эң көп бөлүшүлгөн мындан сырткары эң көп жакты белгисин алган аны көпчүлүк колдоп борис джонсонду украинанын премьер министри кызматынан көрүүнү каалап жатканын жазышкан борис джонсондун кызматтан кетүүсүнө улуу британиянын өкмөтүнөн отуздан ашуун адам кеткени себеп болгон алардын арасында министрликтин жетекчилери да өкмөттүн курамында болбогон депутаттар да бар бирок джонсон күзүндө жаңы лидер шайланганга чейин кызматтык милдетин аткара берет футбол боюнча дүйнө чемпионатында спирт ичимдиктерин сатууга тыюу салынат рейтерс билдиргендей күйөрмандар сырттан сырай ичип келсе болот бирок стадиондордо алкоголдук суусундуктар сатылбайт эске салсак катарда коомдук жайларда спирт ичимдиктерине мыйзам түрүндө тыюу салынат өлкөгө аны импорттоого дагы болбойт дүйнө чемпионаты араб мамлекетинде жыйырма биринчи ноябрда башталып он сегизинчи декабрга чейин созулат кесип тандоо ар бир адамдын жашоосундагы маанилүү жана жоопкерчиликтүү кадам андыктан окууга тапшыраардан мурда кайсыл кесиптер алдыдагы он жыл аралыгында активдүү болоорун билип алуу керек жылдан жылга бүтүрүүчүлөр үчүн жакшы шарттар түзүлүп кеңири маалыматтар бериле баштады кыргызстанда гана эмес чет өлкөдө да акысыз билим алууга мүмкүнчүлүктөр түзүлдү жаңы ишканалардын курулуп ишке кириши менен кесипкөй адистерге болгон суроо талап жогорулады акыркы жылдары кайсы кесиптерге суроо талап өскөн кийинки материалда сөз болот диана акылбекова учурда кытайдагы жогорку окуу жайлардын биринде билим алат ал өзүнүн билими жана аракетчилдиги менен үч жыл мурун кытайдагы окуу жайга өткөн заман талабына жараша тамак аш технологу кесибин тандап алган кытайда билим алуу эң сонун чынында чет өлкөлүк студенттер үчүн аябай жакшы шарттар түзүлгөн ал жака барып окуганыма чындыгында аябай кубанам уже быйыл төртүнчү жыл болуп атат ал жакта эки жыл окудум азыр карантинге байланыштуу бул жакта онлайн улантып атам окуумду ал эми чет өлкөлүк студенттер үчүн жакшы шарттар бар жатаканасы окуусу бекер и бизден болгону жол киребиз гана өзүбүздөн чыгат ай сайын отуз миң стипендия берилип турат бүтүрүүчүлөргө айта кеңешим өзүңөрдүн жүрөгүңөр менен тандагыла демекчимин кесипти анткени алар өмүр бою силер ал кесип менен жашайсыңар бүгүн мектеп окуучулары колдоруна аттестаттарын алып билимдерин тереңдетип бир кесиптин ээси болууга аттанып жатышат бул жагдайда бүтүрүүчүлөргө кесипке багыт берүү маанилүү анткени бүтүрүүчүнүн эртеңки жашоосу тандаган кесибинен көз каранды көпчүлүк бүтүрүүчүлөр эмгек рынокту карап анан кесиптерин тандагандар быйыл мен он биринчи классты бүттүм профессиям мен повар искусство кулинарии деп койсо болот ошону тандайм манас университетине тапшыргангы аракет кылам повар кесиби азыр мындай востребованный деп ойлойм ошон үчүн ошону тандадым любой эле кесипте мындай востребованный болсоң адамдар өздөрү келип сага эметип турат да ошон үчүн повар эмесин тандагам учурда көпчүлүк бүтүрүүчүлөр өз кесиптерин тандап кайсыл окуу жайга тапшырарын көздөп коюшкан ал эми адистер кандай кесиптер бар экенин жана кайсы кесиптердин келечеги кең экенин билбей туруп заманбап кесип тандоого мүмкүн эмес экенин айтышат кесип тандоо үчүн көбүрөөк изденип учурдун жана келечектин кесиптери жөнүндө маалымат алып терең талдоо жүргүзүш керек экенин айтышат азыркы учурда 2022 жылда ошол изилдөө болду ошол эң көп керек болуп аткан кесиптер боюнча алардын эң башында сап башында айтишниктер турат веб инженерлер турат себеби азыр баардык компанияларда ошол айтишниктерге ә, муктаждык болгон үчүн ушул тармакта дагы көп ә, муктаждык болуп атат андан сырткары бизде ә, дүкөндөргө сатуучулар бухгалтерлер андан сырткары баягы логисттер дагы көбүнчөсү жетишпейт мындан сырткары ә, бизде көбүнчөсү ошол баягындай чыныгы адистердин жетишпестиги дағын бүгүнкү күндө байкалат да бул чыныгы адистер дегенде ошо медицина тармагы болсун айыл чарба тармагы болсун ошол жактагы агроном баягы фермерлерге жардам берген чыныгы адистер жок бүтүрүүчүлөр өздөрүнө жаккан кесиптин маянасын он жыйырма жылдык келечегин жана ал кесиптин ээлери кандай жашап жатканын талдап чыгып анан тандоо жасашы керек буга чейин бүтүрүүчүлөргө мугалимдер тарабынан багыттар берилген жаз айынан бери суроо талап жогору болгон кесиптер боюнча ошондой эле чет мамлекеттен келген квоталар боюнча маалыматтар берилген негизинен россияда билим алуға мүмкүнчүлүк көп окуучулардын кесіп кесип тандоосуна карата талас мамлекеттик университети менен биргеликте жана бишкектеги жогорку окуу жайлар менен биргеликте жүргүзүлгөн апрель айында Бұл учурда ушул оқу жайлардан келген ә, кесіп боюнча көптөгөн маалыматтар берилген бул бүтүрүүчүлөр үчүн атайын россия федерациясы менен келишим түзүлгөн биздин билим берүү министрлиги анан Башқырия республикасынын алтай университеті ә, не алуулар онлайн түрінде болған, болгон жата та бүмкінді діле. Мұндан мындан кесіптан доуду керечекте келечекте болып кетчу кетчү тізмесін езілдеп, изилдеп эмгек оғындағы талаптар езілді изилдөөлөрдү окууну эң негизгиси өз жөндөмүн эске алып тандоо жасоо сунушталат алмагүл эркебай жылдыз кадырбаева 7 канал бишкекте тоо эко тутумун коргоо жана климаттын туруктуулук жылына арналган иш чаралардын алкагында ысык көл досторду бириктирет эл аралык этно карнавалы өттү жүрүшкө россия казакстан өзбекстан жана кыргызстандын бардык аймактарынан беш жүздөн ашык балдар жана өкүлдөр катышты катышуучулар ала тоо кинотеатрынан баштап колонна чүй проспектиси менен шопоков көчөсүнө чейин барып жеңиш аянтында аяктады анда катышуучулар өчпөс отко гүл коюп улуу ата мекендик согушта курман болгон жоокерлердин элесине таазим кылышты андан ары программа боюнча иш чара ала тоо ресторанынын амфитеатрында өттү андан кийин карнавал ысык көлдө уланат карнавалды кыргыз республикасынын билим берүү жана илим министрлиги жана борбор калаанын мэриясынын колдоосу менен республикалык балажан эстетикалык тарбия берүү окуу методикалык борбор уюштурду белгилей кетсек эл аралык этно карнавал 12 экинчи июльга чейин өткөрүлөт бүгүнкү күнгө алынган негизги жаңылыктардын топтому мына ушулар болду а мен сиздер менен коштошом кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар